2013-жылы номер 47 абактынын башчысынын орун басарына кимдир бирөөлөр тарабынан өмүрүн кыюу максатында кол салуу болгон. Бактыга жараша абак кызматкери Шакиев аман калып, бүгүнкү күндө окуянын кандай болгонун айтып бергенге мүмкүнчүлүгү бар. Билдиргенине караганда аталган абактан анча алыс эмес жерден артынан жетип келген 4 баланын бир эле максаты болгон. Ошол бир эле суроо эле болду, жана байке 47 мекемеде иштейсизби деп эле суроо болду. Суроо болгондо мен негизи өзүм жооп берейин деген эместеримде, мен аңдып жүрөсүң кимсиңер силер эмне деген вопрос кое берейин дегичи болбой, артынан дагы 3 бала чуркап келди, ошол менен 4-өө жабылып кол салышты да. Кол салганда каршылык көргөзүп эметип аттым, анан кийин эми бат эле болуп кетти. Бул окуяга ошол жердин тургундары кийлигишип калбаганда кандай болот эле ким билсин. Шакиевди акыркы күндөрү артынан аңдыгандар көп болуп калганын эске алганда, кол салгандардын максаты жөн эле коркутуп коюу болгон эмес деген божомолдор айтылууда. Көп эле аркасынан чуркайын десем эле уже чото база албай калдым да. Карасам денемде кан бар экен. Уже анан кийин суук эме кетти да. Анан түшүндүм, бычак тийген экен депчи. Окуядан бир ай өткөн соң кол салууга шектүүделип Искендеров Нуркемел жана Айткожо уулу Тимур колго түшкөн. Алардын кармалышынын бирден бир себеби окуя болгон жерден анча алыс эмес жердеги видео каттамга 2 саат мурда түшүп калгандыгы негиз болуп отурат. Биздин балдарыбыз жөн жерден күйүп жатат. Алардын бул окуяга эч кандай тиешеси жок дешип, кылмышка шектүүделгендердин жакындары бул сөздөрүн тергөөнүн жүрүшүндөгү бир катар кемчиликтер менен негиздеп, өз чындыгын айтышып чыркырап жаткан маалдары. Өкмөт деле бизди уккан жок сөзүбүздү, ак үй деле уккан жок сөзүбүздү, прокуратуранын уккан жок, жогорку сот деле уккан жок. Мага ошол жетим жесир кишилердин сөзүн Кыргызстанда эч ким укпайт экен, чындык жок экен. Болгон окуяны чогулган материалдарга жана көргөн билген адамдарга таянып кандай болгондугун көз алдыңызга тартып бергенге аракет кылып көрөлү. Дал ошол каргашалуу 26 декабрь күнү азыркы учурда темир тордун артында жаткан Искендеров менен Айткожо уулу түштөн кийин саат 3 чамасында номер 47 абактын жанынан жолугуп калышкан. Алардын кездешкенин ошол жердеги дөңгөлөк оңдоочу жайдын видео каттагычы далилдеп турат. Окуя деген 5-тен 36 мүнөт өткөндө Народныйдын бурчунда болуп атат эним. Эң таң калышуусу бул жерде дөңгөлөк оңдоочу жайдачы 3-тен 5 мүнөт өткөндө больницага көрүнүү үчүн келип түшүп, энден тааныш баласына жолугуп калып, 10 мүнөт туруп атат, 3-тен 15 мүнөт өткөндө кайра больницага Муромскийге жатып, эми көчөчү менен больницага кеткендигин тергөөчүлөр өздөрү жазган. Протоколдо кантип жазып атат. Булар ошо энди 10 мүнөт тургандыгы үчүн силер ушул жерде 3-тен 5 мүнөт өткөндө тургансыңар, кечки 5:30-дагы кылмышка силердин катыштыгыңар бар деп эле алып барып жамап коюп, таптап коюп атат да. Абак кызматкерин бычактап кеткен маалда балам үйдө, менин жанымда болгон деп апасыздаса, уккан адамдын жан дүйнөсү кейит. Эмне үчүн бир сөзүбүздү укпайт? Жолдубайбыз жандырып ишинде турабыз киргизбейт. Отунбайбыз дагы жандырып эч ким киргизбейт. Атанбайбыз эч ким киргизбейт. Сары үйдө барабыз эч ким киргизбейт. Бизди ким кабыл алат? Азыркы учурда кылмышка шектүүдөлгендер ал жерден кеткенден кийин болжол менен 2 сааттан ашык убакыт өтүп өтпөй абак кызматкерине кол салуу болуп отурат. Кылмыш окуясы так ушул жерде болгон деп көрсөтөт да өзү. Ал көрсөткөн боюнча ошо жерде Азия улутундагы 4 адам келип нападать этип, бычак сайып качып кетишти дейт да. Анан ошол мезгилде менен фиксировать этип атат Народныйдын видеосу. Мен денге келгенде мурда орду турган видео бар болчу. Анан кийин эмнегедир милициялардын айтуусу менен алып койгон, азыр чото орду жок экен. Анан ошол видео фиксировать этилип справка түзүлүп атат. Милициянын ага лейтенанты Орозалиев Народный дүкөнү түшүргөн видео тасманы көргөндүгүн далилдеген справка мына ушул. Ал жерде так жана даана тасманы көрдүк. Кол салуунун кээ бир жерлери тартылып калган. Жана ошондой эле Гагарин көчөсүн көздөй качып кеткен Азия улутундагы 2 баланы да видеодон байкоого болот деп жазат Орозалиев. Бул ишти тергеген тескечи Жайнакованын дагы тасма тууралуу соода түйүнүнүн жетекчилигине кайрылганын калпка чыгарбаган документтер дагы турат. Ушул жерде Народныйда кылмыш окуясы болгондугу жөнүндө өздөрү түшкөн справкадан түзүлүп, видеого фиксировать этилгендиги түзүлүп атат дагы, ал видео диск ишке тиркелбей, ал караманча жок болуп кетип атат дагы. Ошол эле 26
26 декабрь кеч күндүзгү саат 3'te больницага бара жатып 10 мүнөт видеого чыгып калгандыгы үчүн Искендер Нуркемел менен Айткожо уулу Тимурлар 1 жыл 9 айдан бeri түрмөдө отурушту. Албетте өкүнүчтүү, Ленин райондук ички иштер бөлүмүнүн тергөөсү бул видеонун жоголуп кетишин жакшылап түшүндүргөн эмес. Мына ушундай кылмыш ишине окуя болгон жердеги видео катталбай, бөлөк тасманын тиркелип калышы ар кандай шектенүүлөрдү жаратпай койбойт. Качан алып салды камераны? Бурун барабыз. Каяк тартатчы эле, кандай каяк жакты карап турчу эле? Үстү жакты карап турчу. Аркы жак, жол жакты карап турчу. Аталган соода түйүнүндөгү видео байкоо ушул жылы алынып салынган. Бирок ал жердин кызматкерлери окуянын эртеси жоон топ милиция кызматкерлери келишип, тасманы алып кеткендигин кабарлашууда. Видео алынганы менен орто жолдо табышмактуу жагдайда жоголуп кеткен. Мына ошондуктан тасманын табылбай калышына кимдир бирөөнүн кызыкчылыгы болушу мүмкүн деп айтууга толук негиз бар. Алып кетишкен запистердин баары. Запись алып кетти эле. Кимдер Кимдер келип алып кетти эле запись? Толуктура МВДдан, немелерден келип алып кетишкен. Бияка келип записти. Ошол 47-му абактын башчысын сайганда канча күндөн келип алып кетти окуя болгон күндөн? Ошол эле эртеси даже ошол күнү эле келишкен баш. Бияктан келип алып кеткен. Сиз өзүңүз бар белеңиз? Алып кетип. Кимдигин көрдүңүз, билбейсизби ким көргөн? Милициялар келген ишин. Тасманын табылбай калышын бул ишти караган сот ал видеонун эч кимди көрүүгө мүмкүн эмес деп түшүндүрөт. Ошо видеону көргөн оперативник справка түскөн экен, ал көрсөттү. Бул видеону алган эмеспиз биз, ошол Народный магазин ээлери менен ошол жерден көргөнбүз. Может, кылмышка тийишиңиз бар нерсе барбы? Эгерде эчтеке көрүнбөгөндөн ал процесс сот протоколу жазылган, караан эки караны чокуп өткөнү көрүнгөндөн ал видео алынган эмес. Ал жөнүндө алуу жүргүзүү дагы болгон эмес. Айтканын төгүнгө чыгарып коюш көп деле кыйынчылыкты талап кылбайт. Ал жерде баардыгы көрүнүп турганын далилдеген документти жогоруда көрсөтүп кеттик. Ошентип окуяга түздөн түз тиешеси бар делген тасмага басым жасалбай, бармак басты көз кысты деген көрүнүш болуп, башка видеону негиз кылып, окуядан 1 ай өткөн соң Искендеров менен Айткожо уулуна кылмыш иши козголуп, эркиндиги чектелген. Жаланы да мындай бир окшоштуруп жаппай байланайын. Ошонун бири ошол соту деле, прокурор деле тилинде ушул жерге келип, тилинде качтыбы? Тилинде ушундай бир эмне үчүн көчмө сот келип карабайт бу жерде. Отуруп алып эмне үчүн мындай жазылма документтер менен соттойт? Эмне үчүн соттойт? Окуянын олуттуу делген күбөсү Илина Лариса деген айым болуп эсептелет. Ал кол салгандардын экөөсүн таанып калгандыгын азыркы күнгө чейин тастыктап келет. Бирок акыркы учурда сот отурумдарына такыр катышкан эмес. Өз учурунда мындай кадамын күбөнүн энеси кызынын Казакстанга кетип калгандыгы менен түшүндүрүп, прокурор кызматкери тарабынан тиешелүү документ соттун колуна карматылган. Бирок күч органдары таба албай башка өлкөгө кетти делген айымды биз эч кандай кыйынчылыксыз эле табып алдык. Давно это когда? Год назад или полгода назад? Күбөнүн энеси кызынын эч жака кетпегендигин башында айткысы келген жок. Артынан түшүп алганыбызда кутулбасына көзү жеттиби, Айтор акыры чындыгында кандай болгондугун түшүндүрүп берди. Потому что был договор сразу же, что она на суде не будет присутствовать. С кем договор был такой? Со следователем. Со следователем? Да. Потому что, я не знаю фамилию, потому что еще когда вот это следствие было, ребенок рождает, Күч органдары бул күбөнүн сотко келишине кызыктар эместигин, кол салууга шектүү делгендердин жакындары айтып чыгышты. Анткени Лариса абак кызматкерине кол салгандарды көргөн эмес, жана анын көрсөтмөсүнө ишенүү кыйын деп билдиришүүдө. Ошондуктан ал сотко катышса сурак маалында айткандарынан адашып калышы толук мүмкүн. Бул көрүнүш албетте күч органдарына жакшы жаңылык болуп бербейт дешүүдө. Лариса айым тарабынан түзүлгөн кылмышкерлердин фотороботу бүгүнкү күндөгү шектүү делген жарандарга такыр окшобойт. Ошол аялдын айтышы боюнча ал айтат да, мен балам кызымды эчитип алып эшикке чыгып магазинге барайын деп чыксам 4 адам урушуп мушташатыптыр дейт да. Анан 4 адам мени көрө коюп туруп эле экөө Гагарина көчөсүн көздөй катышты дейт да. Экөө төмөн жакты көздөй катышты дейт да. Анан эң бир таң калыштуусу, ал ошо төмөн качып бараткан 2 адамды тааныбай калып атат да, тааныбайт да.
ушу Гагарина көчтө качкан адамдарды таанып калдым. Адам табылса мойнуна эле турган кылмыш ишин табуу кыйын эмес деген көрүнүш болду. Айтор колго түшкөндү кое бергиси келбегендер мойнуна алдыруу максатында кылмыш иликтөө жана жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматкерлери кармалган эки жаранды кыйнаганы далилденип, бүгүнкү күндө алар жумуштан алынып, сот алдында сурак берип жаткан маалдары. Даже ошо баламды 26 январда камакка алып койгондон баштап мен тынчымды кетиришти. 28-ден баштап улам бара беришти. Жанагы эми звоногумду басат, балаңдын тиги сөөгүн чыгарып беребиз дейт. Чын эле балам сөөгүн чыгарып беребиз, азыр 5ке чейин чыгарып беребиз деди. Коркуп СИЗОго чуркаган бойдон келсем, действительно балам өлгөндөй сабалып чын эле сөөгүн чыгарганга аз калган экен. Дал ушул 4 адам убагында кылмышка шектүүделгендерге бир топ кыйынчылыктарды көрсөтүп кыйнагандыгы үчүн азыр айыпталуучулардын ордуна отуруп калышкан. Кылмышка шектүүделген Искендеровдун аба кызматкерлеринин сабашын кесиптешибизге кол салдың деп өч алуу таризинде болгондугун түшүндүрүүдө. Сөз күнүмө ушул күнгө чейин ойлойм, ушул күнгө чейинчи ушул адамдардан алган тактан кийин мен бул жака отургандан кийин себептегенде мен мага өзү жалгыз жашайт, карындашым менен. Мен үйүмө дагы түнкү саат 2-3-төргө чейин ушундай адамдар барганга чейин болот тур ушундайчы. Мен ушундай адамдардан көрөм, ошон үчүн бул адамдардан дагы көптөгөн нерсени күтсө болот. Мен өзүм көргөм себептегенде бул адамдардан. Мына ушундай мыйзамды аттап өтүү жолу менен мойнуна алдырууга бир топ аракеттер көрүлгөнү менен шектүүлөр айтканына акырына чейин туруп, бул окуяга такыр тиешеси жок экендигин билдирип келишкен. Ушул жерден кыстары кетели тергөө маалында жабырлануучу Шакиевке жана окуянын күбөсү Илина Ларисага кылмышка шектүүлөрдү таанытуу маалында катышты делген адамдар Кыргызстанда такыр жок болуп чыкты. Муну менен бирге тергөө маалында ушундай иш аракеттерге күбө болуп берди делген жалпы 6 адамдын 4-өсү өлкөдө жок болуп, ал эми калган экөө бул туурасында такыр кабары жок экендигин жана милициянын босогосун көп жылдардан бери аттабагандыктарын билдирген. Понятой методу. Ана адресini бирөө барсам, тергөөчү жазган адрести жашабайт экен алар. Такташтырсам бирөө Памфилов районунун Бухара деген айылында жашайт экен. А бирөө 8-чи микрорайондун 4-чү домунда жашайт экен да. Биз 2004-жылдары ошол Ленинский районунда бир иштер боюнча өттүк эле. Ошондо алынып калган. Биздин адрестерибиз калып калган даныйларды пайдаланып туруп түшүп койгон турбайбы деп өздөрү түшүнүк жазып берип атат. Мына түшүнүктөрдө менде тиркелип турат. Сотко да берилди да. Ушундай тергөөнүн чала жүргөндүгүнө карабастан иш акыры сотко өткөн. Кылмышка шектүүлөрдүн жакындарынын күч органдарынан өчкөн үмүт оту сот дегенде кайрадан жанган жайы бар. Соттун таразасы баардыгын так тартып, салмактап көрүп, адилеттүүлүк тарапка ооп берет деп ойлошкон. Ошо 2-ноябрь күнү сот жыйынтык чыгармак. Барсак эле ошондон сурап калды, неожиданно эле соттун залынан. Сурап калган ушундай бала макчадан жатат деп эле, ушу силерге ыйлагандай эле чындыкты бир угуп ичиде айттым. Айтсам мен сотко кирип чыгам деп журкап кирип кетти. Сотто 5 мүнөттөй турду. Сот акыркы өкүмдү 2-ноябрь күнү чыгармак. Ошол күнү шектүү Искендеровдун апасына Ленин райондук сот кызматкери келип, 4000 Америка долларын бере турган болсо, баласы бат эле боштондукка чыгып калаарын айткан. Эмне деген жүйө менен сотто жылдырды ошол күнү? Ошол атайын акча 4000 доллар тап келди деп жылдырды. Актап берем. Мына соттон эле кирип, мен Аксутандан актап берем, мына 4000 доллар тап келсе актап берем деди. Бүт башынан аягына чейин жаза алмадык экен. Сот өзү күнүп атат, мен актап берем деди. Ал күнкү соттун 8 күнгө алдыга жылып кетишин акчаны табуу үчүн болду деп божомолдоого болот. Бирок ушундай тергөөнүн мыйзам бузуларына көздүү жумуу менен кантип эле сотто бейсиндешип, балдарынын акталып чыгышын бөркүндө эле көргөндөр акчаны берүүгө каршы чыгып коюшкан. Аталган сумма даяр болгондо бир номерди колуна карматышып, ушул кишиге бериш керектигин билдиришкен. Баарынан кызыгы ал адам жогорку соттун кызматкери болуп чыгышында. Демек райондук соттон тарта жогоркусуна чейин коррупциянын кылтагында. Анан чыгып анан бир номер берди. Мага ушул номерге тап бересиң, Верховныйга барсам ушул алат деди. Анан мен акчам жок, Верховныйга бардым. Ошо киши барбы же жокпу деп. Номер берген киши? Ооба, бар экен. Анан мен айттым, жок деген 2000 доллар кылбайсыңарбы? Ошо кишиге барып айттым, жок деген 2000 доллар кылачы. Мен 4тү каяктан табам дедим. Десем, ал 4тү сурагандан 4төн алат деди.
А 400 сураганда 4 атасынан бирине доллар ашык болуп калса, сенин сөзүң угат, кем болуп калганын укпайт деди. Көздөгөн каражаттары колго тийбей калган соң Ленин райондук сот Сагынбаев ушул жылдын 10-ноябрь күнү Искендеровду 14 жылга, ал эми Айткожо уулун 13 жылга кесип, Ордун темир тордун артынан таап берип койду. Анан биз деген сотко барып аттык, сотко жана антип акча сура деди тиги Нуркемелдин энеси. Мен айттым, ай, сотко эмнеге акча беребиз? Ой, бир кагаз туура болбосо, кагаздын баары подделка болсо, бир свидетель көрбөсө, ай биз эмнеге беребиз? Сен да кызыксың го дедим. Эмнеге беребиз сотко акча? Ай, соттун башы өкө эмес, кесе албайт сот деп биз акча берген жокпуз сотко. Бул райондук соттун пара талап кылгандыгын олуттуу делген материалдар менен далилдеп берели. Бул ишти караган сот Сагынбаев Бакыт деген мына ушул киши акчаны ал өзү басып барып сураган эмес. Бул милдетти өз мойнуна ошол жерде эмгектенген сот аткаруучу Ашырбеков эркин алып ортомчунун ролун аткарган. Ал киши менен кылмышка шектелген адамдын апасы кайрадан байланышып, эми шаардык сот менен сүйлөшүп берүүсүн суранды. 4000 долларды сенден аябап вит болдум, Сагынбаевден аябап. Эми башка кишилерге сөйлөшүп берчи деп келбедим беле. Айтатпайм, эмеге шаардык сотто да таанышым бар бем, Сагынбаевга бербей коюп, аябап өлбөдүм бем, мына өлдүм эми, эмне кылам, ошого келгем сага. Эми ошо Бирок Ашырбеков эркин ал күнү бошобой жаткандыгын айтып, жолукканга макул болгон жок. Бирок кайрадан сүйлөшүп берүү үчүн акча алууга кызыктар экендиги билинип эле турду. Көптө келесиңби же азыр эле келесиңби? Анан качан келейин? Кечинде келейинби? Эртең. Анда эртең бери 10го келсем болобу? Эртеси Эркин мырза Лев Толстой көчөсү жака келүүбүздү суранды. Жолугушууга өзү жалгыз келген. Эмнегедир убагында акча алып келбегендигин айтып, нааразы экендигин ачык эле билдирди. Баласынын соттолуп кетишине акчаны бербеген апасын күнөөлүү деп тапты. Мындай акмак, мындай жегиз сот экен, бар экен деле билбептир. Эмне кылабыз? Эми шаар сот. Аны күнөөлүү атасың, аны эмне деп эмнеге күнөөлүү атасың? Балаң преступление кылса. Кайсы преступление кылды? Доказали. Кайсын доказали? Сен деле 4000 доллар бербей койсоң доказали кылып атат, аны окуйсуң да. Сен 4000 долларды алып барып мен сага берип койсом эле доказали болбой калмак. Ошондо эле чыгарып кетпейтпи? Эмне? Токобаеванын убагында акча таба албай калгандыгын уккан Ашырбеков бир ооз эле айтып кое турган болсо, сотту дагы бир нече күнгө жылдырып, каражат табууга мүмкүнчүлүктү оңой эле түзүп бере тургандыгын билдирди. Эми ошондо акчам жок болсо аттан башын чыгарам. Эжеңме илгеркидей жашоодо дейсиң, мазыр наным жок, тузум жок. Макул, наның жок, тузуң жок, ошондо келбейсиң, анда болбой жатат, эркин ишти жылдыра берчи деп. Анда жылдырып турат элек да. Дары эмне кылабыз эми, эмне кылабыз эми? Эми билбейм эмне. Эми шаардык сотунда сурайбы, сурабайбы? Ушундай сурайт да. Өздөрүнө чаң жугузбай, коррупцияга тиешеңер бар десең ордунан так секирген сот тармагынын чыныгы жүзү дал ушул кишиде топтолгондой. Ошондой эле бул киши ортого түшүп, сот менен жөнөкөй жарандардын ортосунда коррупция көпүрөсүн түзөрү ушул видеодо тастыкталып жатты көрүнөт. Сен баары справедливанычы только акча менен сурап аласың. Акча менен эле. А так сенин сөзүңдү эч ким сүйлөбөйт азыр. Прокуроруң да, сотуң да, эшегиң да, бугуң да ошол ошондой экен. Ошондой мондой эле кот. Мына мага прокурор жазып берди, тергөөчү берди, болду. А тергөөчүгө эмне айткан жоксуңар деп коет. Болду, сөз бүтөт. Акча болмойнча такыр чечилбейт эми. Эми канча сурайт деп ойлойсуң? Билбейм канча сурайт. Акыйкаттыкты акча менен сатып алса болот деп сот кызматкеринин айтып жатышы уккан кулакты ишендирбей, бир азга болсо да түшүнүксүз абалды жаратат экен. Эркин мырзанын айтымында ал сот Сагынбаевдин алдында абдан уят болуп калыптыр. Анткени 4000 долларды алып барып берген эмес. Эми шаардык сот менен сүйлөшүп бер дегенди укканда кичине болсо дагы кыйыла түштү. Бар өзүңөр сүйлөшкүлө. Ушуну айтайын деп келдиң беле? Ушуну айтайын деп дагы жардам берсиң деп. Жардам бергенде эмне? Киргизет кезин киши менен жаманатты кылат деген ал мени жаман көрүп атат. Как-то мен эметип алгандан. Сен алып алганда болду ана. Ушу бүттү. Жардам жокпу мындан ары. Мен да алам. Көрсө 4000 долларды чөнтөккө салуу менен айыпталуучуларды шарттуу түрдө кесип эркиндикке чыгармак экен. Бул парага көз арткандардын катарында прокурор кызматкери жана Ленин райондук соттун башчысы бар экендигин кабарлады. Түшкөн олжо алардын ортосунда талашка түшүп, бөлүнүп алынгандан кийин жакшы жыйынтык чыгарылмак. 4-тү бермекпиз да. Мына 2-2-ден 4-тү алды. Прокурор чыгып 1000 долларды колуна бермей 3-тү алды. 4-тө бөлүштү. Анан айтмакпыз, макул күнөөлүү эмеспи, болуп калдым. Кечирип койсуң ага. Сен муну 6 жыл условно деп эле берип койчу болду. Кара жумуштап койчу. Бала чыгып кетсин. Өткөсүнөн калган деп койду элек да. Анан ал председатель отурат, прокурор деле эртең ызылдап баштайт да.
Эми убагында акча колго тийбегендиктен район соту чечимди силердин пайдаңарга чече албай калды. Ал жерде бир эле сот отургандыктан $4000 сурагандыгын, ал эми район сотунда 3 отургандыктан алардын алкымы алда канча чоң экендигин айтып, $6000 менен иштин бүтөөрүн кабарлады. Мына чечет экенде мындан. Мына сиз барып сурансак делечи. 3 судья отурат. Бияктан бири алды, ал 3 бияктан. Ал 12 сурайт. Жок эми ал бир алтыны сурап койшун. Ошондой. Муну 3-тү берсин, алтыны бер деп айтат. Энең буран бул бала андай бул частично гана күнөөсүн алып атат. Условно Алган жок дештике. Жок, эми доказали, условно эле беребиз деп берип коюш мүмкүн да. Эми ошондо сүйлөшөм да. Ошентип Ленин райондук сотунун кызматкери Ашырбеков эки жарандын эркиндигин $6000 баалады дагы кетип калды. Акчаны суратты. Ана башында турат деген Сагынбаевди издеп Ленин райондук сотуна барганыбызда ал жерден бизди уга турган киши болгон жок. Эртеден кечке эшиктерин каккулоо менен убакытты өткөрдүк. Акыры бул жердин башчысына кирип, абалды түшүндүрүү менен акча сурагандыгын далилдей турган материалдар бар экендигин айтканыбызда гана кыймыл башталды көрүнөт. Бизге болгон мамилеси түп тамыр менен өзгөрүп, таң аткандан бери тажатып жаткан журналисттерден сыйлуу адамдарга дароо айланып кеттик. Жумуш ордуна жок делип жаткан Сагынбаев бат эле пайда болуп, башчысынын иш бөлмөсүнө илки басуу менен кирип кетти. Соттор ичара сүйлөшүп жаткан маалда буга чейин пара сурап жаткан жеринен жашыруун тасмага түшүп калган Ашырбеков эркин менен жолугушканга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Сагынбаев судья отурбу? Ошондо судья бармы экен бизде? Бизде жаңыда судьянын бар дейт. Ошол судья менен бир Бул боюнча андай эме жооп бере албайм. Менде иш болбогондон ал эме бошто. Менде экен деп атпайм. Менде иш. Сизге минтип келип айтып атат, жанагы иш болбой. Анда айтпам, тартып отурчу. Бизде жашыруун тасма бар экендигинен кабары жок Эркин мырза кыр көрсөтүп, уккан ушактарга ишенбөө керектигин кабарлап жатты. Соттун акча сурагандыгы чындыгында эле ушак болуп калса гана. Сот деген түз албайт акчаны ортодон бирөө ошол кетип кой. Айбек, кетип кой, сен не по адресу пришел. Эркин эке, ошону айтып берип коюңузбу? Жок, айта албайм. Жок, сиз деген ошол сот менен бүтүрүп берем, мен сүйлөшүп берем. Ал сот менен бүтүрүмдү айтыр, делдим бар, ким экен ал? Токобаев. Ким бул андай алканбай? Уктуңузда, 2 күн мурун жанын койбой акча сурап жаткан адамды бат эле тааныбай калгандыгы абдан кызык эле болду. Тааный турган болсом айтам да мен. Акча сураганыңыз чынбы? Калпты ошол эле жооп берип коюңуз. Мен сот эмесмин, акча сураган. Бүтүрүп берем деген турбайсызбы? Жок, мен антип айткан эмесмин. Эч ким айткан эмесмин. Ошентип ар бир кадамында алдоо менен өзүнө чаң жугусу келген жок. Биринчи жолу билип жаткан адамдай эле укканына айраң таң калып, акча сураган Токобаева мырзайымды таанымак тургай бир дагы жолу көрбөгөндүгүн айтып, алган багытынан акырына чейин тайган жок. Абалдын курчуп баратканын түшүндү да, ал жерден качып кетүүнүн айласын көрө баштады. Мен укпайсызбы? Болгону деген эгер далилдечи кандайдыр бир немелер болуп калса, андай кандай болуп калат? Пожалуйста, келсин. Келсин, жооп берем. Жооп бересизби? Кандайдыр бир запистер боло турган болсо. Сиздин сураганыңыз калппы? Калп. Такыр сураган эмес. Эркин эке, жооп берип коюңузбу, ошону айтып берип коюңузбу. Соттошуп калабыз тосын. Жөнүнө койсом, мен ал эме боюнча жумушум жок. Сураган жок белеңиз? Жок, сураган жок. Эркин мырзаны операторубуз Урматтын камерасы алыска чейин узатып барды. Ал киши бат-бат арышы менен бир топко чейин барган соң бир кылчайды дагы андан кийин бул кишини көргөнүбүз жок. Бирок ар кандай жолдор менен ортого киши салып, биздин тилди табууга катуу аракет көрдү. Такыр тааныбайын деп жаткан Токобаева мырзайымга да бир нече жолу телефон аркылуу байланышка чыгууга далалат да кылыптыр. Бул жерден кайра Ленин райондук сотуна келгенибизде сот Сагынбаев биз менен баарлашууга бел байлап даяр болуп калган экен. Урматтуу делген сотубуз иштин чоо жайын укканда өң алеттен кетип, айласы таппай калгандыгы көрүнүп турду. Албетте, бул киши Ашырбеков аркылуу акча сурат бел байлап даяр болуп калган экен. Урматтуу делген сотубуз иштин чоо жайын укканда өң алеттен кетип, айласы таппай калгандыгы көрүнүп турду. Албетте, бул киши Ашырбеков аркылуу акча сураткан деп айтуудан алыспыз. Өзү айткандай, бул жерде сүттөн ак болуп жаткан күндө дагы далилдердин бардыгы бул кишиге каршы туруп, коррупция жыттанган Эркин мырзанын оозунан анын атын баймабай угууга болот. Ушул Ленинский районунда иштегенде сот аткаруучу Ашырбеков Эркин деген кишини тааныйсызбы? Ашырбеков Эркин деген бар сот аткаруучу.
Мындай бир эки таанып калдым. Акча сураган Эркин Ашырбековду жакшы эле тааныйт экен. Иш жүзүндө жолдору бир-эки жерде кесилишип калган. Бирок эч кандай пара сураган эмес. Жана бизден биринчилерден болуп угуп жатыптыр. Ашырбеков бул иш боюнча такыр бир деле сөз менен келген эмес. Өзү башка өзүнүн жумушуна байланыштуу бир жолу ал материалы турат катталып. Ошол жумуш менен катышкан. $4000 Ал бул иш боюнча $4000 эмес, бул иш боюнча такыр эле кызыгып деле сураган эмес. Акыры актыгын далилдөө максатында Ашырбеков менен беттешип, кимдин ким экенин ачыкка чыгармакка катуу киришти. Ашырбеков Эркин менен да беттешип калган, бетине коюп бергенге даярсыз. Ооба. Мүмкүнчүлүк бар го ушинтиңде? Ооба. Камеранын астына айта аласызбы? Качан кирдиң эле мага ушинтип? Ооба. Сөзсүз айта алам. Күнүшпөн. Макул. Чыкыртабыз азыр. Аткарчунун, сот аткарчунун башчысын чыкыртайын. Сен чыкырбайсың ошону. Могу жерде туура эмес бир сөздөр кеткен экен, ошону менен такташ керек болуп атат. Бул иштен срочно чыкырбайсыңбы? Бул иштен чыкырбайсыңбы? Сотруднигиңди. Ошентип бул иште ортомчунун милдетин аткарган Эркин мырзаны күтмөй болдук. Арты таза эмес Ашырбеков кайдан келсин? Күтө берип караңгы кирип кеткендиктен келбесине көзүбүз жетип, ал жерден кетүүгө туура келди. Ушул жерден кыстары кетели. Бул материал эфирге даярдалып жаткан маалда бизге кимдер гана чалган жок. Баарынын максаты бир, эптеп эфирге чыгарбай токтотуп калуу. Көздөгөнүнө жетүү үчүн пара сунушташып, коррупциянын кулагын кылтыйткандар да четтен чыкты. Өзлөрү коррупция үчүн ушул окуяга катыштыгы бар болуп калгандыгы аз келгенсип, мойнуна алып күнөөсүн сезип калгандын ордуна кайра пара сунуштап жатышы бизди абдан өкүндүрдү. Буга чейин сот системасы реформага суусап жаткандыгын жана коррупция бул тармакта катуу өнүккөнүн айтып жатканыбызда кербен жүрө берет деген көрүнүш кылышып, эч ким чара көрөйүн деген эмес. Ушундай көрмөксөнгө салуунун жыйынтыгы бүгүнкү күндөгү көрүнүш болуп, капка шибегени каткандай эле болуп калды. Ойлонуп көрөлүчү. Биздин өлкөдө ар бир соттун өз баасы бар экен, туурабы? Канча бирерин каралып жаткан кылмыштын абалына жана ортого салган ортомчудан көз каранды. Бул окуяда өтө өкүнүчтүү делген эки көрүнүш бар. Биринчиси, Ленин райондук сотунун кызматкеринин билдиргенине караганда Кыргызстанда баарыбыз үчүн акыйкатка жетүүнүн бир гана жолу бар. Бир сөз менен айтканда, чындыкты чыркыратып акча менен сатып алса болот деп катардагы карапайым эмес сот кызматкеринин кабарлап жатышы бул тармактын коррупцияга малынмак тургай белчесине чейин баткандыгынан кабар берет. Экинчиси, жогорудагы сот кызматкеринин айтканына таянып мындай жыйынтык чыгарса болот. Демек, эгемендүү делген өлкөбүздө кандайдыр бир кылмышты кылып, кайрадан эркиндикке чыгып кетүүгө мүмкүнчүлүктөр чоң. Болгону райондук сотко 4000, ал эми шаардык сотко $6000 карматуу керек. Эң өкүнүчтүү, бирок бизде эркиндиктин өз баасы бар. Биздин чыгармачыл топ бул окуяны иликтөөнү ушуну менен токтотпойт. Алдыда пара талап кылган сот кызматкерлерине кандай чара көрүлгөндүгүнө көз салып, бул окуяга дагы кайрылып турмакчыбыз. Биз тарабынан көрсөтүлгөн окуя жума күнү кечки саат 21:30 да тиешелүү органдардын катышуусу менен ар тарап ток-шоусунда талкууга алынат. Жана ошондой эле дем алыш күндөрү жаңылыктар кызматынын жумалык берүүсүнөн көрө аласыздар.